Света Камбаралиева шардагы тигүү цехинин биринде иштейт. Анын негизги жумушу даяр кийимдин сапатын көзөмөлдөө. Каарман көпчүлүк окшоп Москвада ашпазчы болуп иштеп акыры мекенине келген. Ошол жактагы алган айлык маянабыз менен бул Кыргызстанда иштеп атканыбыз да даже больше болуп калат да зарплатабыз. Ошондуктан бул жакта деле Кыргызстанда деле өзүңөр каалаган убакытта каалаган графикте келип иштесеңер ушундай эле акчаларды алсаңар болот да. Света айым бош убагында тигүүчү жетишпегендиктен жардамга келет. Цехте 25 кишиге жумуш орду болсо, 8 киши гана туруктуу иштейт. Мында өтүкчү, топчу, тигүүчү, технолог сыяктуу адистер жетишпейт экен. Андыктан ишкерлер чет өлкөлүк адистерди тартууга мажбур. Мисалы, түркиялык Фатих Тезжан мында технолог болуп иштейт. Түркияда азыр экономиде, долларда, онда мында проблем болан да. Биздин өлкөдө түрдүү кырсыктар болуп, мунун экономикага тийгизген таасири чоң болду. Бир топ ишканалар мунун ичинде тигүү цехтери дагы ишин токтоп жатат. Мындан улам Кыргызстанга жумуш издеп келгенбиз. Ошондон биздин gibi işleyen, yaşı çok olan kişi, tecrübeli, master kişiler Кыргызстанга келеди, технолог olarak иштейт. Ишканада жумушчуларга жатакана, 3 маал тамагы менен каралган. Өндүрүштү кеңейтип, автоматташтырылган ири фабрика курууга киришкенбиз дейт Тунук Иманалиева. Фабрикага 250 жумушчу талап кылынат экен. На данный момент у нас строится большое производство, оно находится в... Курулуш Сокулук районунда жүрүп жатат. Ноябрда бүтүп ишке кирет деп турабыз. Айлык маяна аткарган жумушуна жараша. Көйүштесе маянасы дагы ошого ылайыктуу төлөнөт. Орточо алсак жумасына 20-25 миң сом. В среднем у нас очень хорошие швеи зарабатывают 20-25 тысяч. Это в неделю. Эмгек социалдык камсыздоо жана миграция министрлигинин маалыматына караганда өлкөдө 8009 бош жумуш орду бар. Мунун 2200ден ашыгы тигүүчүлүк болсо, курулуш тармагына 1277 жумушчу жетишпейт. Тигүүчүлөрдүн орточо айлыгы аткарган ишине жараша 52000 сомдон жогору. Куруучулардын маянасы 36000ден ашат дейт адистер. Эгерде жарандар жумуш издеп жатса, биздин министрдин аймактык башкармалыктарына кайрылышат. Ошол жерден бекер кеп кеңеш алып, бекер кызмат алууга мүмкүнчүлүктөр бар. Ошондой эле 1899 кыска номери менен дагы Кыргызстандын кайсы жеринде болбосун кандай бош орундар бар, ошо боюнча маалымат алышат. Жана ошондой эле 0559 18.99.00 номери менен ушу иш күндөрү саат 9-дан 6-га чейин чалып маалымат ала алса болот. Айта кетсек, президенттин маалымат катчысы Аскат Алагөзов социалдык тармактагы баракчасы аркылуу чет өлкөдө тигүү, курулуш тармагында иштеп жүргөн кыргызстандыктарды мекенге кайтууга үндөгөн билдирүү калтырган. Ачык булактардагы маалыматка караганда кыргызстандык мигранттардын саны миллиондон ашат. Сайфудин Мурзаев, Алмаз Дурманбетов, Алатуу 24.